Бисмиллахи рахмани рахим. Мээримдүү, ырайымдуу, боорукер Аллах Тааламдын аты менен баштайбыз. Урматтуу мусулман бир туугандарым, биринчи сөзүбүздү Аллах Тааламдын аты менен баштап, ошол Аллах Тааламдын мээримин, ырайымын, кечиримин, чексиз сүйүүсүн, чексиз мухаббатын жалпы мусулман бир туугандарыбызга каалоо менен биргеликте, ушул Аравандан келген усталарыбызга, жалпы ушул Сайлыбай элинин атынан, Кулатов элинин атынан, Бешбуркан айылынын тургундары атынан ыраазычылык билдиребиз. Аллах Таалам ыраазы болсун, өтө күчтүү иштеди. Бул жерде акчалары турат, мына Ырысбек ажыбызга беребиз. Ырысбек ажыбыздан да Аллах Таалам ыраазы болсун. Булардын кылган ишине көз тийбесин, дайыма байланышы Аллах Таала менен болсун деп, мына бирден жайнамаз алдык, машалла. Жайнамаздан алып, дайыма ушу Алла Таала менен байланышып, ошонун катарында мынабу дайыма ушундай бир Аллах Тааламдын жакшылыгы болсун. Мына төрттүк калпакты аласыздар бирден. Биринчи Амырсаптан баштайлы. Амырсап ушу барганда ушундай бир тойлорго кийип жүрсүн деп, мындай сонун бир чектен алдык, машалла. Жеңем алдында красавчик болуп. Бул сиздики, бул сиздики, Амырсаптыкы. Анан бул жамааттын арасында бир спортсмен акабыз бар, мына асты үстү менен. Анан бул биздин эң аз сүйлөгөн ажыкабызга, сизге, үстүңүзгө. Алла ыраазы болсун, жамаат. Анан ушул жерде көптөн бери өзгөчө кызмат кылып аткан, өмүрүн динге арнаган, мындайча айтканда, бир дүйнөгө талак бердим деген агабыз бар. Мына ичиде кийип жүрсүн деп футболка, бул калпак, ал эми бул сүннөт кийим Абдыгафар ажыбызга. Абдыгафар ажыбызга бериңиздер, машалла. Аллах ыраазы болсун. Аллах таалам кабыл кылсын. Аллах таалам жакшылык берсин. Аллах таалам ийгилик берсин. Көз тийбесин, анда дуа кылайлы. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах таалам ушул кылган жакшылыктарыбызды кабыл кылсын. Өмүрүбүздүн акырына чейин дайыма ушундай бир жакшылыктын ачкычы, жамандыктын кулпусу кылганбасын. Аллах тааламдын эң бир сүйкүмдүү пенделеринин катарында, пайгамбарыбыздын эң бир сүйкүмдүү үммөттөрүнүн катарында кылган болсун. Ал эми ушул уста акыларына жардам берген биздин жалпы берешен Ыйман Аманат Нуру коомдук кайрымдуулук фондунун жамаатына ыраазычылык билдирип келебиз, иншалла. Кудай буюрса, ыйык Кабада дагы Ыйман Аманат фондунун жалпы жамаатына алакан жайып, Аллах таалама жалынып жалбарып дуа кылабыз. Аллах таалам баардыгыбызды ошол ыйык Кабага чакырган болсун. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.